Күндүзгү кабарлардан кезектеги чыгарылышы түз эфирде аны мен Айганыш Туратбек кызы тааныштырам. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Аксы райондук ички иштер бөлүмүнүн күзөт кызматкерлери мыйзамсыз айлык алып жүрүшкөнүн Жалал-Абад облустук прокуратурасы билдирди. Аталган кызматкерлер эсептик отчеттордон жалган маалыматтарды тиркеп өздөрүнө ашыкча эмгек акы жаздырып турушкан. Ошондой эле жеке ишкерлер менен жең ичинен сүйлөшүп жалган мамлекеттик сатып алууларды өткөрүшкөн. Шектүүлөр мамлекеттик бюджеттен тонуп алган акчасынын жалпы суммасы 3,191,947 сомду түзгөн. Бул фактынын негизинде кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык пайдалануу жана кызматтык жасалмачылык менен иш козголуп учурда тергөө жүрүп жатат. Саламаттык сактоо министрлигинин мурдагы орун басары Улукбек Бектурганов үй камагына чыгарылды. Маалыматты Бишкек шаардык сотунун басма сөз кызматы тастыктады. Бүгүн 17 июнда шаардык сот Улукбек Бектургановдун баш коргоо чарасын өзгөрттү. Ал коронавируска каршы вакцина алуудагы коррупцияга шектелип кармалган. Башкы прокуратура бул иштин алкагында саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиевке жана 3 кызматкерге айып таккан. Бишкек шаардык соту 16 июнда Алымкадыр Бейшеналиевдин баш коргоо чарасын өзгөртүп, аны үй камагына чыгарды. Кыргызстанда статистикага ылайык азыркы учурда 200 миңден ашуун жаран турак жайга муктаж. Бул тууралуу элдик депутаттык тобунун жыйынында мамлекеттик ипотекалык компаниясынын башкармалыгынын төрагасынын орун басары Тилек Жээнбаев билдирди. Анын айтымында өткөн жылы менин үйүм 2021-2026 жаңы турак жай программасы кабыл алынган. Аталган программа 2 багыт боюнча ишке ашырылууда. Жеңилдетилген ипотека бул 4% менен бюджеттик чөйрөдө иштеген кызматкерлерге берилет. Ал эми жеткиликтүү ипотека бул калган бардык категориядагы жарандарга 8% менен берилет. Ошондой эле ипотекалык насиянын мөөнөтү 15 жылдан 25 жылга узартылды, деди Жээнбаев. Ал ошондой эле мамлекеттик ипотекалык компания ипотекалык кредиттөө секторуна финансылык ресурстарды чет элдик инвесторлордун жана эл аралык донорлордун каражаттарын анын ичинде ипотекалык баалуу кагаздарды чыгаруу аркылуу тартуунун узак мөөнөттүү механизмин түзүүнүн үстүндө иштеп жатканын белгиледи. Жана мен айтып кеткендей 39 миң заявка катталды биздин электрондук порталда. Алардын ичинен 12 миң бизден одобрение алышты. 12 миңдин ичинде 3770 бул жарандардын саны ушу электрондук очередке, электрондук кезекке тургандарды. Ушу каржылаган бизге баягы каржылоо келген сайын биз булардын ичинен каржылоо кылып, булардын саны очередь жылып турат да. Ош шаарындагы уникалдуу долбоорлордон бири болгон ипотекалык көп кабаттуу үйдүн батирлери өз ээлерине тапшырылды. Кала башчынын кезекте турган, каланын кезекте турган 65 тургуну ак өргөлүү болуп, кубанычтуу сезимин жашыра албай турган кези. Батирлер бардык шарты менен курулуп, заманбап талапка жооп берет. Жагымдуу саамалыкка шаар мэри Алмаз Мамбетов, шаардык кеңештин депутаттары, комиссия жана жаңы ак өргөнүн жашоочулары катышты. Кала башчысы шаардыктын эң негизги муктаждыктарынын бири үй экенин айтып, социалдык долбоор мындан ары дагы улана тургандыгын убадалады. Муниципалдык ипотека ишканасы Ош шаарында гана каржылык колдоодон түзүлгөн. Калада жыл өткөн сайын жарандардын турак жайга болгон тартыштыгы күчөп келет. 18 миң жаран турак жайлуу болушу үчүн кезекте турса, анын 1805 ипотекалык үйгө жазылган. Үстөк пайызы баштапкы төлөмдүн көлөмүнө жараша 4% түзөт. Жөнөкөй муниципалдык кызматкерлерге квота бөлүү сунушу жокко чыккан. Батирдин 1 квадрат аянты 32 миңден ашуун сомдон айланат. Аябай чынында муктаж болуп аткан ошол жерде ушул көп жылдан бери очередьте тургандар ошондойлор алыш керек деп мен эсептейм. Анан эми алып аткан ушул батирлерди алып аткан биздин жарандарыбызга дагы ушул ийгилик каалап кетет элем. Ушул үйлөр силерге ушул жакшылык эле
бұйырсын, ұшыл жақшыл ұшыл жерден балдар көбей, балдар төрөліп, ұшыл жерден келін алып, балдарды үйлентіп, анан өз уағында төлегенді ұлып бауы. Анан бұл проекттағы, мұндан арыдағы бұл ең бірінші үйлерден болу атады. Ұшыл проекттің алқағында ұшыл проектке да игілік қалайыз. Үй алғандардың саны көйе өрсін, үйлі болы өрсін, анан шарыңыздағы өркінді өй өрсін деп. Ош мамлекеттік университетінен тарых жана чыгыштану кафедрасынан башчысы, тарых илимдерінен кандидаты, доцент Жолдошбек Бөтөнөевтин Кыргызстандын куугунтук курмандыктары аттуу китебинин бет ачары болду. Учурда 3 томдук китептин алгачкы тому жарык көрдү. Ал архивтик жана материалдардын жыйнагынан куралган. Анда өткөн кылымдын 20-50 жылдарындагы бийликтин репрессиялык саясатын кабылдагандар, кабылгандар, басмачылык, кыймыл жана кулакка тартуу саясаты тууралуу жазылган. Убагында архивте калып, ачыкка чыкпаган маалыматтар жазылып, окурмандарга сунушталууда. Бул буга чейинки китептерден өзгөчөлүгү, жалаң архивтик документтер бир дагы жанагындай жарыкка чыга элек маалыматтар менен жарык көрүп аткандыгы менен өзгөчөлөнөт да. Мазмуну ушул. Бул ошол жанагы атам басмачы болуп дайынсыз жоголгон экен, атам кулак болуп жоголгон экен, репрессияга дуушар болгон экен дегендердин баардыгын биз Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук кызматынын архивинен, ички иштер министрлигинин архивинен таап атабыз да, таап жарыкка чыгартабыз. Ошондой эле Россиядан, Оренбургдан бери, Украинадан бери архивтерди алып келип, окурман кылып сунуштап атабыз. Coca-Cola компаниясы продукциялардын бир запасы түгөнгөндөн кийин Орусиянын аймагында өз товарларын өндүрүүнү жана сатууну токтотот. Бул тууралуу Reuters маалымат агенттиги кабарлады. Компания Coca-Cola, Fanta жана Sprite суусундуктарынан сырткары алкоголсуз тониктерин, Бонаква суусун жана Фюсти муздак чайларын чыгарчу. Москва менен Украинанын ортосундагы окуяга байланыштуу мартта башка компаниялар сыяктуу эле Coca-Cola жана PepsiCo корпорациялары дагы Орусиядагы бизнесин убактылуу токтоткон. Алар кырдаалды байкап жана баа берип турушарын, калган чечимдер ошондон кийин кабыл алынарын маалымдашкан болчу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, соңку сааттарга алынган кабарлар мына ушуларды түздү. Жаңылыктар маалымат программасынын толукталган чыгарылышын саат 19:00 көрө аласыздар. Амандашканча.